Зоок үчүн келгеним жок бу жерге. Сөздөрүм бар айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажо бар бир элде. Анан муну билип ал, кулагыңа сырга кылып илип ал. Ар адамдын ар башкача дини бар, ар башкача дили бар, бирок билгин, бирден гана тили бар. Түндө жаркып көрүнбөсө, жылдыз өлдү деп билем. Тирүүчүлүк сезилбесе, турмуш өлдү деп билем. Кыргыз тили сүйлөнбөсө, кыргыз өлдү деп билем. Эй, эрендер, эскертерим силерге. Чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге перзентине күйгөндөй. Улутуңдун уулу болуп, улайым десең учугун, өзгөлөрдөн калып калбай өссүн десең тукумум, эне тилге толук бойдон берүү керек укугун. Кылым сүргөн кыргыз тили кызгалдактай гүлдөсүн, жайып тамыр бутактары жашарчадай бүрдөсүн. Ишкананы кенен ээлеп, иш кагазда сайрасын, көчөлөрдө эркин басып, көрнөктөрдө жайнасын. Бакчалардан байыр алып, окуу жайда окулсун, тоолуктардын өз тилинде токтомдору токулсун. Үн алгылар, сыналгылар сүйлөп турсун кыргызча, ата журттун эне тили аралашсын турмушка, желбиреген желегиндей жетсин колу жылдызга. Тунук болсом, тилим менен тунукмун, улук болсом, тилим менен улукмун, улут болсом, тилим менен улутмун. Анткени тил ар улуттун улуттугун аныктар паспорту да, мандаты да, метрикасы улуттун.